قرآني، قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء. آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. Адам баласы өткөн кезде анын баардык амалдары токтойт, бирок үч нерсеси токтобойт дейт. Алардын бирөөсү ау илмун юнтафау бихи, өзүнөн кийин пайдалуу илим. Мен айтам, устазыбыз маркум Молла Шакир дамла бул дүйнөдөн өткөн жок. Ал кишинин канчалаган мурастары калды. Ушул жерде отурган бүгүн молдомун дегендер, балким, 80-90%ы устаздын шагирттери же шагирттеринин шагирти. Жараткан Аллах табарак ва таала устазыбыздын медресесинде келечекте ошондой элге, жерге, динибизге кызмат кыла турган аалымдар чыга берсин. Жараткан Аллах табарак ва таала ушул жерден бир 600 метр аракта жаткан устазыбыздын мүрзө кабыры бейиштин бакчалардан бир бакча болсун. Акыретте жараткан Аллах таала устазыбызды жаннатул фирдавста пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен бирге болуун насип этсин. Ушул жерде медресенин салымына жана бүгүн ушул жерде Масжидул Валидайн, ата энелер мечитине салым кошкон баардык бир туугандарга, алардын башында ошо валидайн, ата энесиге арнап мечит салган бул жерде биздин бир тууганыбыз Исмаил деген жигит отурат. Аллах таала булардын да хайыр ихсандарын кабыл кылып, жаннатта жакшынакай үйлөрү менен сыйлаган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.